Эл алдына чыгып ырдай турган күндү апалар чыдамсыздык менен күткөнүн айтат. Бири-биринен өтүп кооз көйнөктөрдү кийип жасанып келишкен. Алардын бири Гулиза апа чачпагын тагынып Жалал Абад облусунан келди. Ал өзүн Тууганбай ата кыздар тобунун мүчөсү деп сыймыктануу менен тааныштырып сөзүн баштады. Чачпактын ортосундагы түйүн деп аталат да. Анан кийин ушул мынабу сөлкөбайлар деп коюшчу илгеркилер тил менен айтканда. Ошо сөлкөбайларды бир алкага бириктирип, анан шуру менен кооздоп, чачактар менен кооздоп койгонбуз да. Алгач эле көзгө тоо чокусундагы мөңгүдөй болуп апалардын ак элечектери илинип турду. Кыргызда байбиченин жашы канчалык улуулаган сайын баш кийими бийик жана катмарлары көп болот. Анткенсебеби деген баардыгы биздин элдер көчмөн элдер болгондугу үчүн деген бул жайлоодон тиги жайлоого көчүп баратат. Ошол убакта деген бала төрөлүп калса, кичинекей умурган төрөлүп калса, эне деген элечегинен айырып алып, ал баласын ороп алып кете берген. Үй тиричилигинен сырткары айым өзүн өнүктүрүүнү унутпай, жан дүйнөсү каалаган нерсе менен алек болуш керек. Бул сөздөр 90 жаштагы Турсун апаныкы. Ал жаш кезинде ат чабып, катар-катар уйсап, сергек болчубуз дейт. Анан да илгери келиндер улууларга жүгүнүп, ыйба кылып турушчу деген оюн айтты. Ошо элгени болгон мезгилде машине жок болду, мына машинелерди. Айылга ат менен барчубуз, ат менен келчүбүз. Арабага түшүп, ушундай эле жатам, мындай элек болду. Анан кийин кыргызча машинелер. Бүгүнкү кечеде маданиятка салым кошкон айымдарга дем күч берүү максатында сыйлыктар тапшырылды. Арасында кадырман төш белгиси, ардак грамоталар бар. Өзүбүздүн жакшы жактарыбызды, кыргыздын каада салтын, унутта калып бараткан нарк насилин, тарбиясын, улуулугун көрсөткөнгө аракет кылабыз. Кыргызстанда жардам берүү максатында аялдар конгресси бар. Бүгүнкү күндө 600 миңдей айым катталып, 100 жакын долбоорлор ишке ашкан. Дагы бир чоң долбоор бул энциклопедия. Дүйнө жүзүн багындырган, Кыргызстандын айымдарынын баягы таржымалын берген, алардын кыргыз эли үчүн жасаган иштерин ушу энциклопедияда чогултуп, мыктыларын таржымалын берип атабыз. Үйдүн куту болгон апалардын башын бириктирип, колдоо көрсөтүү иш чарасы Прима фондунун көмөгү алкагында өттү. Дейиш эненин таманында деп. Мен сиздерди бүгүнкү күнү мынау ак элечек биздин энелерибизди көрүп чындыгында аябай толкундадык. Ошол эле учурда сүйүнүп турам. Себеби дегенде биздин мамлекетибиздин жети дубарынан келип, биздин ушул арзылаган сүйлөрүбүздү келип, биздин сыйыбызды көргөнү келгениңиздер үчүн башымды ийип таазим этип, сиздерге дагы бир жолу ошол эле биргеликте рахмат айтып коюшту уруксат этиңиздер. Ош Прим телекомпаниясындагы асылзат долбоорунун бир жылдык жыйынтык кечесине 165 айым катышты. Башкача айтканда саналаштар, нуска, курбулар деп аталган 17 топ келди. Аяна Байтемирова, Данила Троицкий, Ош Прим жаңылыктары.